Трактор, трактор, бурамасын, браттер деген ушу да, Беларусь. Баллондор жаңы, чики-доки. Чаян көк деген экен да бул. Ушул жакта аттар бар экен. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Ушул сиздер көрүп турган Беларусь 82 1 деген тракторубуз сатылат экен, туугандар. Адрес: Жалал Абад области, Нокен району, Рахманжан айылында. Анда эмесе, аке, ушунун трактордун абалы кандай, ошол боюнча ишке даярбы, кандай экенин маалыматын өзүңүз айтып өтсөңүз. Трактор 2018 жылы. 2018, э? Декабрь. Окей, трактор жакындан да тартып Трактор айландыра берейин. Баары иштейт. Баары жакшы. Арттан алдыңкы фаралар, поворотниктер, стоптор бүт иштейт. Ошо келген бойдон эч нерсе кылган эмесмин. Ошо алды иштейт. Баары иштейт. Таштары бар ордунда. Кыскасы, төртөө тартат, а? Төртөө тең тартат. Кыскасы, аке, шаймандарын дагы айтып өтпөйсүзбү? Баардык шаймандары бар окшойт менимче. Баары бар. Баарын комплект сатам. Мына таштары бар, таштары ошо родной келгенде чыгарган экем. Ошол бойдон эми кададыңыз, э? Эми кадап койдум. Мына могул турган темирди атайын мен өзүм койгом келери мененчи. Күчтүүрөөк болуп турсун да рама, э? Мына рама көбүнчө жаракка кетип, мындай мындай сынып кете берет да, ошого могул жакка чейин алып келгенмин. Могул жактан могул жакка чейин, алдына чейин алып барат. Мына таштарды өзүм койгонмун. 180 килограмм мына таш. Экөө 180 килограмм, э? Төртөө 180 килограмм чыгат. Алдыларына тийген эмесмин, вообще мыналар ачылган эмес. Заводской бойдон май өз уровеньде майын алмаштырам, болду. Тез тез майын алмаштырып турам. Мыналар бүт ачылган эмес, эч нерсе кылган эмес. Редуктор иштейт, алды как положено, аркасы, алды иштейт. Коробка алмашкан эмес, вообще тийген эмес, мотор, насос. Ачылган эмес мотор, э? Эч нерсеси Мотор, тийген коробка ачылган эмес. эмес. Насосун да кылган эмесмин. Насосун да өчүргөн эмесмин, өзү таза. Дагы деле зор. Ошондо азыр ишке даяр экен да бул, э? Даяр, анан передону гана алмаштыргам. Мен передону быйыл сентябрда алмаштырдым. Передо эми 7 жылдан бери бул передо эми боюна жетет да өзү. Баллондор, мына баллонду алмаштыргам. Алдын эки жолу алмаштырдым, аркасын бир жолу. Өзү аркасы, алды, аркасы жаңы бойдон алмаштырып алганмын да. Желин аз кылып 0,8де жүрө берип, сал лукулдап айтканда. Мына жеринен кетип калган. Бир 2 жыл, бир жыл иштеткенде эле ошо өзүмөн айыпчы, баллонду алмаштырып алганмын. Болсо азыр бумагага чейин жетчү эле. Кыскасы, бир кол минилген трактор Бир экен кол да. мен өзүм минген баарынчы. Мына бүт задниктер баары бар. Ички абалы Бара. кандай кылып көрсөтөбүз, аке? Жүрчү. Нар жагынан, а? Нар жагынан. Өзүңүз ачасыз бекен? Так. Аке, ич жагын да тартып Баллонго коелу. тийген эмесмин да. Ремонттан кылбадым, мен жасабадым да. Ошо келген боюнча баары иштейт. Бир жүргүзүп көрсөтүп коебузбу, аке? Алдында жүрөт экен. Баары иштейт. Мына майга мен ишенбестен мыягыначы. Бул бузулуп калат деп атайын мыягы. Башка өзүңүз койдургансыз, а? Койгом, ишенбейм да. Ооба. Так бузулуп калып, не бада калат болсо, бузулуп калат деп атайын мына механический кылып өзүм коюп койгом. Келген эле коюп койгом мунучу. Ооба. Же май өтө алигине бир нерсе да. Мына ремень үзүлгөндө мына жанат. Буну да өзүм койгом. Болду. Үзүлүп калып 80инден ашып кеткиче жүрбөйбүз. Үзүлдү, сразу жанат. Бул дагы өзүм койгом. Болду, өчүрө бериң, аке. Аке, шаймандары эмне айтып өтпөйсүзбү, кайсы шаймандары бар? О, бисмилла. Насос мына. Насос жаңыдан. Бул насос вообще тийген эмесмин, биягынан алмаштырган эмесмин, эч нерсе кылган эмесмин. Мына өзү суу жылыткычы бар. Муну дагы өзүм койгом. Шаймандарынан бунун Ооба, басын айтып коюң. Мунун пулу 1 400 000. 1 400 000 шаймандары менен? Жок. Өзү? Курук. Өзү курук, а? Ооба, шайманын ар биринин ценасын ар башка айтам. Мына пресс подошв. Пресс подошв 500 000. 500 000 сом. Таза бул редукторлорду мен быйыл ремонт кылып, өзүм дыйканчылык менен болуп ишке чыкпай калдым элдин ичине. Мыналарды кара, мыналарды көп көргөн эмес болсо керек. Мынанын ичинде редуктор болчу эле. Чөптү кылып алып, роса кыйнайт болчу. Ошону алып чыгарып туруп, мынияка редуктор койдум, 4 жыл болду. Эми зор нерсе экен мыначы. Пресс подошв мингенде түшүнөт. Аппарат германский аппарат. Аппаратка да жооп берем, зор иштейт аппарат. Баары ошо, эч өзгөрткөн эмес. Ну, заводской, заводдон ушинтип краскаланып чыккан. Мен могу Бишкекте заводдон заказ бергенбиз да. Аны 700 миңге алынган бул 10 жыл мурун. Ошо баары жакшы, жаткасы, цилиндрлери, жатканын цилиндрлери иштейт. Мына шланга кеткен. Полный ичи таптаза. Мыналар баары жакшы. Септер, э? Септери жакшы. Жатка ошо. Бычактар жаңы. Баарын жаңылагам. Даярдап, ремонт кылып былтыр. Анан быйыл ишке чыга албай калдым да. Жер көп иштетип алып мен өзүм. Рэптин ичиндеринен бери бүт тазалап чыкканмын. Мына поршеньдар жакшы иштейт. Мына. Мыяктар, э? Мына шалкылдаган жок. Мыналар дагы, ичи дагы зор. Жок. Так. Ошо баллондор жаңы. Баллондор таптаза. Жайы жок. Ийнени салганым 2 жыл болду. Ийнени алып чыгып түзөй элекмин. Ошо Иштетем. зор дең, э? Быйыл МКП пресстедим. МКда да бир дагы салган жокмун ийнени. Ийне өзү зажигание урбайт да, ону мен редукторду сыртка койгон үчүн ошондой да. Ийнени урбай калды. Таптаза мойдон. Ийне жеген эмес ака. Ошол. А мына сокол бар. Соко. Соко. Бунун градустары сонун. Мунун дагы алигинде эме кылбайт, регулировканы көп талап кылбайт. Мына отвал, лемухтарды быйыл могулорун полный жаңылагам. Мына отвалды, лемуха жаңы. Ал мына. Алдынан тартып коелу. Мына отвалдар мына жаңы. Лемухтар да жаңы. Өзүм жерим айдадым быйыл, токтоттум мына. Анан бунун пулу 60 000. 60 000 сом, а өзү? Мына кызыл сатылат. Азыр Баштай бериң. Кызыл ушул. Агаттарын кичине мына эми алмаштырыш керек. Агаттар шиш өзү жасалган колгочу. Мунун пулу 50 000. 50 000 сом, а? Айтпай эле коеюн, айта турган нерсеси жок азыр. Бул соко боюнча дагы? Бул дагы соко сатылат. Отвал, лемухтар быйыл буларды да жаңылагам. Жаңы кылып, мында бир эки жер айдап туруп токтотконмун да. Эч деле кылбадым быйыл. Мунун регулировочный дискасы бар. Ал жерде жатат, аны салып жетишпей калдым, салбадым аны. Мунун пулу 80 000. 80 000 сом, а? Мындан мунун. 80 000ден кеми жок. Кеми жок. Кана, мунун маалыматын айтчы анда. Бул төрт кыл ректин эмеси. Картонкасы. Козопаяны алат да бул, э? Козопай барат. Мында бычактары ошо жаңы. Өзү деле көргөн адамдар билсе керек. Көргөн адам түшүнөт тең, э? Сатылат бул дагы. Баасы? Мунун баасы келсе, кызыкса чалсын. Сүйлөшөбүз, э? Ооба, сүйлөшөбүз. Кайра трактордун жанына айланып келип калдык. Маланын баасын айтың эми. Канча дейм? Мала даяр. Мына жынжырлары Тиши даяр, э? Төрт катардан эки катар, сегиз да. Мына тиштери жаңы ойдон эле. Ичинде иштеди. Бул дагы ошо акыркы иштетпей калдым. Трактор деле 2 жыл, 3 жыл туруп калды. Өзүм эле иштерим иш кылыпчы. Ошо жаңылап койгон бойдон калып калды да. Ошо шынжырлар баары, бул 70 000. Мунун эми болгон ушул эле нерсеси бар. Мына даяр. Саз илеп Кетти дең, э? кетет. Баллондор ошо сүзүрөмөйдөн. Аппаратта баллонду чыгарат. Капталдар шынжыр менен тартып кете берет. Окей, туугандар. Баасын айттыкпы? 70 000. 70 000 сом, а? Окей. Ушу менен маалымат болду окшойт, ака, э? Ооба, кеми бар. Келе берсин. Кеми бар, Кудай кааласа. Трактор жакшылап болсун.